Бул дарактарды карасаңыздар, үч бурчтук, төрт бурчтук, ар кандай размерде кесип койгон. Демек, биз дагы ар кандай размерде кессек болот экен. Шаарыбызды көрктөндүрүү маселесинде сөзсүз түрдө окшош, тегиз болушу шарт эмес, болгону негизгиси болуш керек да ар кандай размерде. Бизде кээ бир жерлерге барасың, сөзсүз түрдө бирдей болушу шарт дейт да. Ошондой буйрук чыгат, ошондой негизде, ошондой негизинде иштешет. Кээ бирөөлөрүн асты менен кыйып салышат. А бул жерде кандай дарак кандай өссө, ошого ылайыктуу кесишип, ошого ылайыктуу гана түздөп коюшат экен. Арчасы болсун, башка дарагы болсун, байкасаңыздар, бүт эле өскөнүнө ылайыктуу. Кайсыл жагы көп өсөт, каалаганы үч бурчтук, каалаганы төрт бурчтук. Өтө мына жактардан жомоктогудай кылып кесип коюшуптур. Төрт бурчтук, үч бурчтук кылып, уже шапка кылып кийдирип коюптур да. Шапканы бирөө тегерегин кийет, бирөөсү узун кийет, бирөө шляпа кийет, бирөө калпак кийет го. Ошол сыяктуу эле шляпа кылып, калпак кийип кийгизип коюшуптур. Могу жактарда калпактар турат, шляпалар турат. Бул жерде азыр балдар көрсөтүшөт, карасаңыздар. Айтайын дегеним, ушулардан дагы үлгү алсак болот да. Биз жашоодо өсөт экенбиз, өнөт экенбиз. Кайсыл жака карап кетпе, кайсыл багытты алба, адал болсун, өсөсүн дегени. Өсөсүн деген, өзүңүн ордуңду табасың деген. Сени коргоочулар, сени колдоочулар дайым болот сенин жолуңда, эгерде адал болсо, таза болсо ал жолуң.